Буруңуздар, көңүл буруңуздар, көңүл буруңуздар! Кыргыз Республикасынын Маданият, маалымат жана туризм министрлиги Нурканбек Турсунбаев атындагы коомдук эл аралык кайрымдуулук фонду менен биргеликте кыргыз профессионалдык музыкасын дүйнөлүк деңгээлге чыгаруу боюнча эң биринчи улуттук долбоор «Ыр толкундары» аттуу Нурканбек Турсунбаевдин биринчи эл аралык вокалисттер сынагы өтөөрүн жарыялайт. Сынак 2018-жылдын 11-17-июль күндөрү көл бермети Ысык Көл жергесинде, Чолпон Ата шаарындагы Чыңгыз Айтматов атындагы Рух Ордо маданий борборунда өтмөкчү. Бул сынак жыл сайын өтүүчү сынак. Быйылкы 2018-жылкысы улуу актриса, театр жана кино жылдызы, сахнанын чыныгы ханышасы Таттыбү Турсунбаеванын жаркын элесине арналат. Сынакка 1973-жылдын 1-январынан 1998-жылдын 31-декабрына чейин туулган профессионал ырчылар, музыкалык окуу жайлардын жана консерваториялардын студенттери жана бүтүрүүчүлөрү катыша алат. Сынакка дүйнөнүн бир топ мамлекеттеринен катышуучулардын келүүсү күтүлүүдө. Кыргызстандын намысын коргоп, сынакка катышуучулар, чамдаңыздар! Байге фонду 1 миллион сом. Сынак үч тур менен өтөт: эки тандоо, бир финалдык. Алдын ала каттоо жүрүп жатат. Сынак тууралуу толук маалыматты 3w.турсунбаев.kg сайтынан ала аласыздар. Байланыш телефондору: 0559 10 72 99, 0771 10 72 98, 0709 10 72 99. Электрондук дарек: nurayka_91@mail.ru. WhatsApp номер: 0702 43 77 86. Дарегибиз: Бишкек шаары, №6-кичи району, №10-үй, №112Б офис. Конкурска кош келиңиздер!